баягы бир бала атадан артк бирөө тең бирөө кем төрөлөт деп атпайбы анан кээ байлық жағынан байып калса же мансап жағынан көтеріліп калса же қандай да бір білім өнөрдөн өйдөлөп калса атамның ақылы жетпесе керек деп колду да тыштап коюп керсе мынтип отуруп алгандар бар да ата энесин эми билбегенден кийин жөн эле отурбайсыздарбы д мынтип кагып силкип коюпчу жок негизи андай эмес канчалык даражага жетпейли ата энебиздин батасы менен жетебиз негизи ата энебиз бар үшін ала себеп болды біз не болдық жаралдық та ошого бир абай жолу деген китеп бар абай болуш болгон да билесиздер төрт жолу болуш болгон кунанбай деген атасы эки жолу болуш болгон анан ошол казак туугандарда да бизде дагы сөз бар да бир бала атадан артык төрөлөт бирөө тең төрөлөт бирөө кем төрөлөт деген анан абай аксакал бир күнү атасына эркелеп мындай мактануп эмес мындай өзүн көтөрүп эмес баары бир болуш да акылдуу киши акырын отуруп алып ата бир бала атадан артык бирөө тең бирөө кем төрөлөт деген сөз бар эмеспи дейт ии дейт Е дейт да баягы казак туугандар айткандай е десе мен сізден артық төрөлдүм окшойт ата қандай дейсиз десеи десем сіз екі ак жолу болуш болыпсыз. а мен болсо төрт жолу болуш болдым. бұл жағы орыс эли бұл жағы қырғыз эли тааныйт мен алу атаға каята интернетте дүйнөгө тааным анчаэмес кыргыз эли тааныйт десе кунанбай аксакал дагы акылман киши да күлүп айтқан екен. балам ушул екі жолук болуштук тажрыйбам менен сені төрт жол болуштукка деңгээлге чейин тарбияладым сені төрт жол болуш болдум менин тарбиямдын негізінде эми сен өзүңдөй болгон бир абай тарбияла ошондо менден артык болосуң дептирда кана жок тарбиялай алган жок бирок өзү кыйын киши болду эмне себебинен атасынын батасы менен атасының эмгеги менен алла тағаланың ырайымы менен эмне болду ошондой даражага жетти аны кандай ғана даражаларга жетпейли ата энебиздин батасы менен ата энебиздин эмгеги менен алла тааланын албетте ырайымынын негізінде